Насипа Гүл Ашырова суусуу жарыгы жок конушту таштабай 11 жылдан бери жашап келет. Буга эне багыш убакыт келип инфраструктурасы өнүккөн жерге айланарынан үмүтү чоң болгонун жашырган жок. Конуш Бишкек шаарына караштуу болсо дагы тургундар күндүн нурунан алынган жарыкты пайдаланышчу. Насипа Гүл айым бул күндөр арттагыларын айтып кубанууда. Аккумуляторду колдонуп солнечный менен жашайбыз. Азыр эми бүгүнкү күндө буюрса свет келип трансформаторлор коюлуп столбалар коюлуп жолдор тегизделип жакшына болуп тартылды бүтүп калды буюрса эми бизге тартылат. Бул эне багышта таза суу дагы жок болчу. 2005 жылы 30 метрден казылып чыгарылган суу текшерилгенде ичүүгө жараксыз экендиги аныкталган. Эми 219 метрден скважина даярдалып ичүүчү сууну тазалоочу тутум орнотулду. Ну биз ансо деген нелералык илимий долбоордун негизинде Кытайдагы биздин коллегалар менен чогуу Кытай академиясы жана улуттук илимдер академиясы биргеликте жазган долбоордун негизинде işte жыйынтыгы катары ушул оборудованияны орнотуп бердик да. Бул оборудование өзү кымбатбалуу, анан модернизированный современный оборудование бир саатта 1-250 литр сууну иштеп чыгара турган 3 фильтрден 3 чыпкадан өткөн сууну тазалоочу жана бактериясын өлтүрө турган жаңы оборудование коюлду. Буга эне багыш конушуна 100'den ашык үй курулган, бирок 25 гана кожолук жашап келет. Таза суусу жарыгы жок болгондуктан тургундар инфраструктурасы жакшы жерлерге кетип калышкан. Бишкек шаарында ошо 47 жаңы конуштун ушул акыркысы болчу, суусу жок. Бул дагы ушу жакын жерде Кут деген жаңы конуш бар, ал жерде дагы таза суу көйгөйү чоң. Ал жакта бирок баягы скважина бурит этилген, мынчалык тереңдикте эмес да. Ага дагы буюрса бүгүн ошол Ленин районунун аким өкөөсү барып бул жака дагы суу чыгарып берели деп атабыз. Буюрса эми көйгөйү негизгисинен жол, бул жерде жолго дагы ошол акимчилик тарабынан шагыл төгүлүп азыр түздөлдү. 1 май районуна караган буга эне багыш конушунан Бишкекке чейин 35 чакырым. Жол оңдолгондон бери маршруттук каттам киргизилип, кичи автобустар шаарга чейин жүргүнчүлөрдү 50 сомдон ташып жатат. Калаа бийлиги бала бакча, мектеп маселеси дагы чечилерин белгиледи. Айпери Самат кызы Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.